Жөн жер эмес, жалаң чемпиондор. Ат спортунун мурунку, азыркы жана келечектеги жылдыздары чогулуп, Чүйдүн Арчалы айылында жайгашкан ат сарай. Баардыгы болуп күлүктүн дээрлик 14 күлүгү тапталып жатат. Ар бири өз өзүнчө өздөрүнүн атканасында бап эстелип багылат. Күлүктөрдүн баары тең сындуу, сыпаттуу жана сулуу. Өзгөчө сымбаттуусу 2 жаштагы Карат. Дене мүчөсү келбеттүү тартып, териси баркыттай жылтылдап турат. Минилерде минип келгенден кийин тазалайбыз, тазалап отко коюп беребиз. Кол бош болсо эле тазалап турабыз улам бат бат. Азыр күн суук да, күн суукта жабуу жаап миниш керек, постоянно эле жабылып миниш керек да. Бул аттарга жабуу менен иштеп жүрөт да. Эми тердеп жүрөт, тердеп жылуу жүрөт да, чыйрыкпайт. Лидерлик да ушу Караттын күчүндө. Президенттин кубогун утуп алган жана дагы Орманхан, Көлдүк акелер тойлорунда биринчиликти берген эмес. Туягынан чаң чыккан күлүк болоорун саяпкер Эдилбай ал туула элек, энесинин курсагында экенин деле байкап, тандап алган. Кичинекей кезинен тандап алабыз, бээлебиз бар, бээнин ичинен жакшыларын тандап алып калабыз. Ошо жакшыларын алып чабып, кээ бир күндөрү уктабаган да күндөр болот да. Бул ат менен уктабай караш керек, булар аябай назик болот, баладай болот да. Ошо күндөп күндөп уктабай, айлап, жылдап даярдагандар болот. Эдил кичинесинде эле атка минет элем деп ыйлай берчү. Ошентип жүрүп, 16-17 жашында эле жылкы баласынын көлүктүгүн, жорголгун байкап тааныганды үйрөнүп, ат таптай баштаптыр. Үйүнөн деле эч ким саяпкерлик кылып көрбөптүр. Жараткан берген шыгы менен келе жатат. Могу батыраак дегенден баштаганбыз. Биринчи чапкан үч машина уткан 48 күндө кеминде. Анан Кара Балтадан, Казакстандан уткан. Чоң саяпкерлерден үйрөнгөнбүз. Өзүбүздүн шыгыбыз болгон үчүн өзүбүз эми мындай эле көп киши үйрөнө бербейт. Мына шыгы болгон киши, мындай көзүн тапкан киши үйрөнө алат да. Азыр дагы бир тайды таптап жатат. Күндө бир маал жыгылганда жылкынын да, аны минген баланын да бир жери мертинбесин деп, жумшагыраак кыктын үстүндө кызыктар болуп турат. Саяпкерликтин 5-6 жылында баардыгы болуп ушинтип эле 20-30дай күлүктү таптаган. Арасында экиден, үчтөн, бештен алган эмес, жетиден автомобиль уткан күлүктөрү да бар. Балдарды дагы үйрөтөбүз. Балдарды да үйрөтпөсө болбойт. Эми атың жакшы даяр болсо деле, жаккейден эле балдардан, чапкан балдардан кетип калат да. Ошон үчүн утпай да калышы мүмкүн. Ошон үчүн балдарды тең даярдайбыз. Тай менен кошо тапталып жаткан чабандестин аты Кылымбек, 13 жашта. Саяпкердин колуна түшкөнүнө жарым жыл боло элек. Бир нече жолу ат чаап, алдыңкылардан болуп келген. Жокейликтин сырларын билип эле калган. Жакшы мамиле кылыш керек, биринчиден, сөкпөш керек, урбаш керек, анча ушундай кылыш керек. Ойнойт, ойной, ушундай чуркай берет да, кайра анан чуркаган сайын оппо оппо деп кичине аттай салдырып коюш керек. Коркпош керек дагы, анан тизгинди кое бербеш керек, бекем отуруш керек. Опа, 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 опа. Бул күлүктүн аты болсо Ак Ниет. Жети автомобилди дал ушунун атасы Ак Тилек уткан. Алкынып атканда тебелеп кетет деп коркпой эле көрүш керек. Анткени саяпкер жылкы баласы адамга аяр мамиле жасайт, өзү бөбөктөй назик болот дейт. Андыктан астейдил, сылык мамиле кылыш керек. Жок, эми качпайт деле жана ойноп атат, бирок бул ат адамды тебелебейт да. Ойногондочу өзүнчө ойной берет да, адамды түк тебелебейт. Кантип эми, билбейм. Мен ушул эме, мен динникке киргенде эле кишенешет да булар. Мени таанып калышканбы же ошо ар ким ар кандай аттар менен мындай келип сылап сыйпап же сайбиз эмеге келсең, таанып калат кишини. Мындай тили бар да, опа десең, мындай жайлап калышат да акырын. Чемпиондордун баары ушул айгырдын балдары. Жылкыкананын башкы өндүрүшчүсү. Бул Даран деген айгыр, производитель. Ушул айгырдын балдарын биз чабабыз, ушул айгырдын балдары менен таанылганбыз эл. Ошо ушул айгырдын бейкарат жазын туудуруп, тукум алып, ушунун балдары менен чабабыз. Ошо ушинтип багылат. Чөп эртең менен туруп. Жемин, суусун, жемин берип, ушинтип кормить этип, ушинтип байланып турат жазга чейин. А жазында бээ каратабыз. Эдилдин жыйынтыктары жакшы болгондуктан, 2012-жылдын Кыргызстан боюнча эң мыкты саяпкери наамын алган. Бул жигиттин жашы азыр болгону 21де. Ат жалы менен тең ойногон улан дагы көптөгөн күлүктөрдү чыгарам деп күбөлөнүп турган чагы. Бул майдаларга да келечекте жогорку милдет жүктөлгөн турат: ат спортунун чемпиондорун кайтаруу деген.